Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Урматтуу мусулман биртугандар, бүгүнкү күндөн баштап биз өтө бизде маанилүү болгон, көйгөйлүү болгон кээ бир маселелер тууралуу сөз кылууну баштайбыз. Анан биринчи биз айтып кетишибиз керек да, биздин мамлекетибизде болгон, биздин Кыргызстаныбызда болуп аткан кээ бир окуялар, ар бир мусулмандын көйгөйү. Biz бардык мусулмандар биз өз мамлекетибиз үчүн жакшылыкты каалайбыз, тынчтыкты каалайбыз, аманчылыкты каалайбыз, өнүгүүнү каалайбыз. Анан ушул биздин мамлекетибизде алхамдулилlah, Аллага шүгүр, акыркы жылдары өтө жакшы өзгөрүүлөр бар да, өтө жакшы өзгөрүүлөр бар. Аманчылык бар, бизде тынчтык бар. Мисалы ошол өзгөрүүлөрдөн бири мисалы биз шүгүр келтиришибиз керек. Биздин мисалы президентибиз баш болуп, Садыр Нуркожоевич Жапаров болуп, андан кийин Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев болуп, экөө болуп көптөгөн жакшылыктарды, көптөгөн жакшы долбоорлорду баштап жатышат. Ошолордун бири мисалы биз эми дин жактан сүйлөп аткандан кийин биз дин тарабынан алып айтышыбыз керек да. Дин тарабынан алганда мисалы бизге болгон эң чоң жакшылыктардын бири болду. Мисалы мисал катары келтирип айталы, мисалы сыйкырчылардын тыйгандыгы. Алхамдулилlah, мына сыйкырчылар тыйып болду. Жана сыйкырчылардын жардамаларын, рекламалары ар кайсы жакта чыга берет эле, телевизиядан, телевизордон, радиодон болгон жактан чыга берет эле. Алхамдулилlah, Аллага шүгүр, ошону тыйып койгонду закон киргизишти. Ошону Аллага шүгүр, бул өтө чоң жеңиш болду да бизге мусулмандар үчүн. Жана чындап эле бул динге болгон өтө чоң жардам болду да. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан: "Ман ата аррафан ау кахинан фасаддакаху бима якул факат кафара бима унзила аля Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалам" деген да. Кимегерде ким бир төлгөчүгө же бир көз ачыга барып туруп, анын айтканына ишенген болсо, ал Мухаммадка түшкөн нерсеге капыр болду деген да. Көрсөңөр, ошон үчүн ошо төлгөчүлөр, көз ачыктар мусулмандарды, кээ бир мусулмандар динден чыгарып салып аткандар мүмкүн. Көрсөңөр, ошондон динден алсата турган нерсеге биякта өгөт коюп, алхамдулилlah ошол жактан мындайча айтканда динге чоң жардам беришти да. Алхамдулилlah, ошол бири болду. Мисалы ошолордун дагы биринен мисалы кабырлардын үстүнө ар кандай күмбөстөрдү, мүрзөлөрдү коюуга дагы тыюу салынып атат мына жакынкы акыркылардан. Ошол дагы бул кандай канчадан бери мусулмандар, молдолор, алымдар айтып жүрчү эле, болбойт, курган болбойт деп. Ал нерсе биз динибизде тыюу салынганда айтып жүрөт эле, эл кабыл албайт эле. Мына алхамдулилlah, мына падыша Аллах таала аны жакшылыкка багыттап, мына ошонун анын күчү менен, анын таасири менен бул дагы тыйылып калды. Жана бул дагы буга дагы мына буга чейин көз ачыктар тыюу дагы Куран сүннөттө бар негиз болгондой эле, бул нерсеге дагы Куран сүннөттө негизи бар. Буга пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тууралуу Али радиаллаху анху айткан сөзү бар да. Бирөөгө бир адамга айткан: "Мени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жөнөткөн нерсе менен сени да жөнөтөйүнбү" деген да. Айтканда, кайсы гана жерден сен эгерде бир бутпарастты көрбөсөң, идалды көрбөсөң, сөзсүз ошону талкала деген. Кайсы гана жерде бир сен көтөрүлүп турган, бийик көтөрүлгөн бир кабырды көрбөсөң, сөзсүз ошону жер менен түзөп сал деген буйрук менен мени жөнөттү дейт Али. Көрсөңөр, бул демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буйругу экен, эмне экен? Бийик жанагындай кабырларды, ошолорду жер менен жапкызгылуу, жанагындай бийик нерселерди курбоо, бул динибизде буйрук кылынган нерсе экенин түшүнөбүз да. Көрсөңөр, ошого дагы негизделип, карасаңар бул жакта да биздин ошол мамлекет башчыларыбыз дагы бул жактан тыюу салган дагы бул өтө жакшылык иш болду. Жана бул нерсени тыюу аркылуу дагы ошо өзүңүздөр билесиздер, биздин динибиздеги болгон эң чоң күнөө болгон, Аллах таала кечирбес күнөө болгон ширкке дагы тосуу болду да. Анткени ошо динибизде кабырлардын үстүндө бир нерсени куруу эмнеге арам болуп эсептелет? Анткени ошолорго кабырларга, күмбөздөргө сыйынып алып барып калышы мүмкүн. Ошо ширкке алып бара турган жол болгондуктан бизде арам болуп эсептелет. Ошондуктан буга тыюу салуу менен алхамдулилlah ошо биздин динибизде ширктен жана капырлыктан сактоонун жолу болду да. Эми Аллахтан сурайбыз, мындан кийин дагы биздин падышаларыбызды болгон жакшылыктарга өзү колдоп жүргөн болсун. Жана мындай жакшылык иштерден Аллах таала өзү алардан ыраазы болгон болсун. Жакшылык. Ошолордун бири дагы биз жакшылыктардын бири кандай болду? Жана маркумду акыркы сапарга узатууда болгон кандай гана бизде болгон бидаттар, аша чабуулар, ысырап иштер, ушундай бар нерселер бар эле да, чектен чыгуулар. Ошолорго дагы тыюу салып койгондугу, чектеп койгондугу, жана чоң малдар союлбашын керек дегендиги кандай чоң жакшылык болду. Бул молдолор айтып жүрдү эле, Куранда да буга негизделгендеги инналлаха ла юхиббул мусрифин. Чынында Аллах таала ысырапкорлорду жакшы көрбөйт, сүйбөйт дегендей. Бул нерсеге дагы бул тыюу салынганда канча деген мунун айынан дагы ошол мал союлат деп канча деген элдер өздөрү түшүнбөй эле өздөрүн кыйнап жүрүшөт эле да. Канча бир адам, бир жаш балдар ата-энеси кайтыш болуп, атасы кайтыш болуп, анысы эле жесири калып аткан болсо, болгондо бир уyu бар эле, келип туруп элдер жок союшуң керек милдет деп союп кеткен учурлар бар эле туурабы. Көлдө ошондой бир учур катталган да. Бир балдар жетим калган экен, келип туруп милдеттүү түрдө союшуң керек деп молдолор келип айтат эле, болбойт десе, элдер жок эми бизде салт болуп калган деп ушинтип эле анан союп кетишет эле да. Көрсөңөр, жана карасаңар бул ушундай адилетсиздиктер болот эле. Ага дагы тыюу салынды. Аллага шүгүр. Кошумча айта кетели, алымдардын айткан сөзү бар, бул жакта айтып алып. Мындай деген сөзү бар да. Кимди Аллах таала Куран менен токтотпосо, аны султан менен токтотот деген сөз бар да. Буга чейин жанагы кээ бир тыюу салган нерселерди аят хадистер менен алымдар сөздөрү айтып атса кабыл албайчу эле го. Эмне кылды Аллах таала?
аларды мына султан менен патша менен токтотуп койду да. Мындайча жалпы айтыбыз менен эмне болуп атат? Аллага шүгүр ар тарабынан бул эми диний жактан алганда, ошондой эле экономикалык жактан дагы, тынчтык тарабынан дагы мамлекет бизге күчтөлүп, ар кандай сырткы ички душмандарга каршы болушуп, алхамдулилlah ынтымакка чакырып элди. Ошондой эле өнүгүүлөр болуп, кандай гана жакшы өнүгүүлөр болуп атат. Ошолордун бири дагы мына азыр биз ушул сабактарда азыр айтып аткандагы, бүгүн сүйлөп аткандагы биздин темабыз мына азыркы жакында дагы бир закон кирген атат, диний эркиндик тууралуу закон боюнча сөз болуп атат. Эми ушул боюнча дагы мына ушул сөз кылсак, бул закон боюнча мындай болуп атат да, мындай диний эркиндик жөнгө салынып атат. Аллага шүгүр бул жактан дагы каралып атат, көңүл бурулуп атат, диний чөйрөгө дагычы. Мындай жалпысынан алганда кандай жакшы жактары бар? Жакшы. Мисалы, бул жакта сөз болуп атат, кайсы бир адамдын диний илими болбосо сүйлөбөсүн деген болуп атат. Бул өтө жакшы нерсе. Чында жалпысынан алсак, бул өтө жакшы нерсе. Анткени биздин динибизде илимсиз сүйлөгөн, илимсиз сүйлөө динибизде арам болуп эсептелет. Арам болуп эсептелет. Ал эмес бир аятта Аллах Таала мунун күнөөсү ширктен да катуу деп айтып кеткен. Аллах Таалага силер билбеген нерсени сүйлөө деп. Ширктен кийин дагы өтө оор күнөө кылып Аллах Таала атап кеткен да бул күнөөнүчү. Ошондон динде илимсиз сүйлөө бул арам нерсе. Мунун айынан дин бурмаланат, адамдар адашат, туурабы? Адамдар ошо адашып барып кийин тозокко да барып калышы мүмкүн. Анан бул жакта ошол закон менен чектеп, илимдүү эле сүйлөсүн деген жагы өтө жакшы нерсе. Өтө жакшы. Бул биринчи. Экинчи жагынан кандай дагы болуп атат? Бул жалпы негизи закондун жалпы максаты, өзү дагы биздин президентибиз, биздин башчыбыз айткандай, эмне болуп атат? Мусулмандар ар кандай жамаатташып топтошуп алган экен дейт. Туурабы? Ошону бириктириш керек болуп атат. Ошону биримдикке чакырыш керек болуп атат, туурабы? Мына ушул жагына. Жалпысынан максат өтө сонун. Өтө жакшы. Чындап эле баардыгыбыздын мусулмандарыбыздын милдетибиз, баардыгыбыздын көйгөйүбүз. Чындап эле мусулмандардын жүрөгүн оорутуп, жүрөгүн өйкөтүп жүргөн маселе бул. Мусулмандар бөлүнүп аткандыгычы. Мечитке келет дагы ар ким ар кандай болуп, бири менен учурашпай, бири менен жүз карашпай ошентип жүргөндүгү бул албетте мусулмандардын көйгөйү. Биз муну чечиш керек. Албетте бул жактан базыш аркылуу чечилип атканы бул өтө жакшылык негизи. Өтө жакшылык бул нерсе чечиле турган болсо. Эми бизде айтылгандай ырыс алды ынтымак дегендей, Аллах Тааланын жардамы менен буюрса ушул ынтымакка келип кала турган болсок, иншалла болгон жакшылыктар болот да. Бирок анан ушул ынтымакка келүү сөзсүз биз билишибиз керек, динибизде сөзсүз түрдө бул баяндалган. Анткени биздин ушул кемчиликсиз толук болгон динибизде Аллах Таала Кур'ан айткандай, "Ал-йаума акмалту лакум динакум" деген, мен силерге бүгүн диниңерди толук кылып бердим деген. "Ва атмамту алейкум ни'мати", жана менин болгон жакшылыгымды силерге толук жеткиздим. "Ва радиту лакум ал-ислама динан" деген, жана силерге ушул ислам дини менен ыраазы болдум дегендей, мына ушул Аллах Таала ыраазы болгон биздин ислам динибизде болгон майда чүйдө биздин көйгөйлөр чечилген айтылгандан кийин ушул улуу болгон баардык мусулмандарга тиешелүү болгон ушул ынтымакка келүү көйгөйү айтылган эмеспи? Албетте мунун дагы чечүүнүн жолу бизде айтылган. Мына ушул сабактарда биз ушул ынтымакка кантип келебиз, ошону Кур'ан сүннөттө кандай айтылат, ошол эрежелер тууралуу сөз кылабыз, жана бул ынтымакты эмне кетирет, эмне себептүү мусулмандар бөлүнүп атышат, мына ошол себептер тууралуу дагы сөз кылабыз да, ошолордон кайтарыш үчүн. Эми мусулмандын биримдиги тууралуу, мусулмандардын биримдиги тууралуу сөз кыла турган болсок, бул өзү биринчиден биздин милдетибиз деп айтып атабыз. Милдетибиз. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Ва атасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафарраку" дегенде. Баардыгыңар бирге болуп, Аллахтын жибин кармангыла. Аллахтын жибин кармангыла жана бөлүнүп чачырабагыла деген да. Бөлүнүп чарылбагыла деп бизге тыюу салган. Аллах Таала демек бөлүнүп чарууну тыюу салган экен. Башка аятта Аллах айтат: "Ва ла такуну киллазина тафарраку ва ихталафу мин ба'ди ма жа'ахумул байинат ва улаика лахум азабун азим". Силер ошо бөлүнүп жарылып, бу ихтилафка түшүп, талаштарга түшүп алганга ошолорго окшоп калбагыла дейт. Аларга анык далилдер келгенден кийин дейт. Аларга чынында буларга улуу азап даярдалган дейт. Көрсөң, ушинтип бөлүнүп жарылып алгандарга аларга улуу азап бар деп атат. Көрсөң, Аллах Таала бөлүнбөдү деп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга Аллах Таала Кур'анда айрылып мынтип айтат: "Алладина фарраку динахум ва кану шай'ан ласта минхум фи шей" дейт. Өзүнүн динин бөлүп алып, ар кандай топ болуп, жамаат болуп бөлүнүп алгандарга дейт, сенин аларга эч кандай тиешең жок деген. Көрсөңөр, эч кандай тиешең. Демек биздин некен бул Кур'ан сүннөт деген бизди биримдикке бат чакырат. Биз мусулмандар жамааты бизди бирге болуубузду, биримдикти карманып, ынтымакта болууга бизге үгүттөйт. Бирок ошонун дагы бизге Кур'ан сүннөттө чечүүнүн жолун дагы бизге баяндап кеткен. Ооба, ынтымакка чакыруу болуп атат. Бул жакта көйгөй проблема болуп атат, туурабы? Эмне? Бөлүнүп чарылуу. Ошону чечиш керек болуп атат, туурабы? Ошо чечүүнүн дагы жолу бизге Кур'ан сүннөттө баяндалган. Эми ушуга көңүл бурсак, эми чында ушул нерсе баяндалганы бул анык. Бул жакта айтып кетишибиз керек да, мындай эреже бар да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге болгон бизге жакшылыктын баарын көрсөтүп кеткен, туурабы? Өзү кайсысы айткан эле, ар бир пайгамбардын милдети эле дейт. Кандай гана жакшылык болбосун, ошо Аллах Тааладан болгон алга адамдарга жеткизип берүү.
ал милдет эле дейт жеткизген. Пайгамбар саллаллаху алейхи өзү кайсы айтат, кандай гана жакшылык болбосун силерди бейишке жакында турган, мен аны түшүндүрүп кеттим деген. Кандай гана жамандык болбосун силерди тозокко жакында турган, мен андан силерди кайтарып кеттим деген. Толугу менен динди жеткирген туурабы бизге пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ал эмес акыркы коштошуу ажылыгында элдердин баары чогулуп турганда ошондо мен силерге жеткирдимби дегенде жеткирдим дегенде ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам асманга көтөрүп туруп ошентип о Аллах деген, о Аллах күбө бол деген да. О Аллах Таала күбө бол деген. Аллаху машхад деп айткан да асманга көтөрүп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеде ушинтип айткан сөзү бар эле да. Анан көрсөтүп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллах дейт, Аллахны да күбөлүк кылып атат. Мусулмандарды күбө болгон толук жеткени боюнча. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге динибизде болгон майда чүйдө нерседен бери нерселерди түшүндүрүп кетип туурабы? Биз ажатканага баргандан бери мечестер, ушундай сыяктуу болгон майда чүйдө бизге пайда болгон нерсенин баарын түшүндүрүп, өтө баардык мусулман үммөтүнө тиешелүү болгон, ушунчалык көйгөйлүү болгон, мусулман жүрөгүн орто турган талаш тартыштуу чечүүнү, бөлүнүп жарылуун чечүүнүн жолун бизге түшүндүрүп кеткен эмеспи? Албетте андай болуу мүмкүн эмес. Албетте бул жакта да бизге түшүндүрүп кеткен. Туурабы? Жана бул тууралуу мына киришет. Эми кандай жол менен чечүүнү мына бул карасак, Кур'ан сүннөттү карасак өтө көп жакта баяндалган. Өтө көп баяндалган кандай чечилет экени. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан, негизи өзү бөлүнүп жарылуу болот экендиги бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге айтып кеткен. Сахих хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мынтип айтат. Бизге чейинки эмне дейт? Жөөттөр дейт, иудейлер. Алар 71 топко бөлүнүп кетишти дейт. Бөлүнүп калышты дейт. Христиандар болсо 72-ге бөлүндү дейт. Ал эми дейт мусулмандар васатафтариху хадил умма. Эми бул үммөт дейт. Бул үммөт деме дейт 73-кө, или саласа васабина фирка дейт. 73 топко бөлүнүп калат деген. Көрсөтүр, бул нерсе болот деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге айтып кетип атат. Мусулмандар бөлүнүп калат деп атат. Анан карасаңыздар, анан айтат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Куллу хафиннар дейт. Жана ошол бөлүнүп алган топтордун баарысы тең 73 дейт. Баарысы тең тозокто дейт. Бирөөсүнөн башка дейт. Илля вахид дейт. Бир эле топтон башка. Карасаңыз, ушунча топторго бөлүнүп алат дейт. Анан ушу бөлүнүп алуу бизде арам болчу туурабы? Күнөөлүү нерсе, бул туура эмес нерсе. Ошондуктан булар тозокко татыктуу. Ошондуктан булар тозокко барат да. Эми булар мусулман болгондуктан түбөлүккө эмес, бирок булар тозокко барат да. Бирок бирөөсүнөн башка дейт. Бир эле топтон башка. Дейт да, анан сахабалар эмне дейт? Сурашат. Ман хум я Расулаллах дейт. О Аллахтын элчиси, ошолор кимдер дейт? Ким ошо бөлүнбөгөн? Ошол сакталып калган. Ошо сакталып калган, тозокко барбай калган. Бул ким дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып кеткен. Деп айтат, булар дейт, ман хум мислума алейя ал-йома ва асхаби дейт да. Алар дейт, мен бүгүн жана менин сахабаларым эмнеде болсо, алар да ошондо болгондор дейт да. Мына көрсөтөр, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып кетип атат, мына ошол сакталып калган топ деп коет. Фиркатын наджия деп коет да, сакталган топ. Ошол ким экенин бизге айтып кеткен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Көрсө, биз тозокко барып калбашыбыз үчүн, ошо азапка дуушар болуп калбашыбыз үчүн мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге кабарлап кетип атат. Бизге жакшылыкты каалаган, биз үчүн боорукер болгон Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бизге кабарлап айтып кетип атат. Бизди жанагындай ооруга таштап койгон жок. Биз карайлап кала турган, кайсы туура эмес, каякта турсак кандай көйгөй чече алабыз деген ооруга алда бизге таштап койгон жок. Сөзсүз түрдө бизге баяндап кетти. Эмне дейт? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып атат. Мен жана менин сахабаларым эмнеде болсо, алар дагы ошондо дейт. Ушул нерсе, мына ушул нерсе, мындайча айтканда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жолун кармануу жана кимдин? Сахабалардын жолун кармануу. Кайсыл жол? Ошол убакыттагы жолду кармануу бул да. Ушул бөлүнүүлөрдүн, ушул талаш тартышуулардын баардыгын чыгуунун, баардык мусулмандар ынтымакка келүүнүн сыры ушунда. Көрсө, ушул нерсе бизге Кур'ан сүннөттө баяндалган. Эми бул мына бөлүнүп жаруу боюнча ушул хадистин негизинен түшүндүрүп бердик. Бирок бул нерсеге башка жактардан дагы бизге Кур'ан сүннөттө көп Кур'ан сүннөттөгү аяттардан, хадистерден дагы бизге көп баяндалат. Ошолордун бири пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан. Фаиннаху ман яиш минкум фасайара ихтилафан касира дейт. Араңарда ким көп жашаган болсо дейт, көптөгөн талаш тартыштарды көрөт деген. Көрдүңүзбү? Көп талаш тартыштарды көрүп атабыз. Убакыт өткөн сайын, заман өткөн сайын кайра талаштар азайып эле көбөйгөндөн көбөйүп баратат. Туурабы? Ушуну айтып атат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ким көп жашаса, көбүнчө талаш тартыштарды көрөсүңөр дейт. Эмне дейт? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат. Фа алейкум бисуннати дейт. Эми ошондой болгон болсо, эмне дейт? Силер менин сүннөтүмдү кармаңыла дейт. Деп туруп, менин сүннөтүмдү кармаңыла деп эле чектеп койдубу? Жок дейт. Ва суннатул хулафар рашидин ал-махдина мин ба'ди. Жана менден кийин келе турган хулафар рашидиндер дейт. Халифтердин кимдер алар? Сахабалар. Менден кийин келген ошо сахабалардын ошолордун жолун кармаңыла дейт. Башына Абу Бакыр, Умар, Усман, Али болуп, ошолордун жолун кармаңыла дейт. Айтат, адду алей тамассаку бихад, ошону кармаңыла дейт. Адду алейха бин наважис дейт. Жана ошону азуу тиштергени менен кармаңыла деген. Көрсөңөр, ошону менин сүннөтүм жана ага так эле ошо окшош болгон сахабалардын сүннөтү. Көрсөңөр, ошо сахабалардын сүннөтүн ошол экөөнү эмне дейт? Кармаңыла дейт. Азуу тиштергени менен тиштинип кармаңыла дейт да. Эң катуу адам азуу тиштер менен тиштинип карманат да. Ушундай эч жакка алганын тайбай, ошону бекем кармаңыла дейт. Көрсөңөр, ошол эмне экен? Ошол жана талаш тартыштарды көргөн күндө биз эмне кылышыбыз керек экен? Сахабалардын сүннөтүн кайтышыбыз керек экен да.
Жана бул хадисте көрсөтөрү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аларды, сахабаларды ар-рашидин ал-махдиин деп сыпаттап атат да. Бул мааниси эмне? Алар туура жолдо жүргөндөр, туура жолго салынгандар деген маани да. Демек биз дагы туура жолдо болубуз келген болсо, туура жолго багытталгандардан болубуз келген болсо, биз дагы мына ушул хадисте айтылгандай сахабалардын артынан эришишибиз керек да. Эми кээ бирлер айтышы мүмкүн да, силер тиги артка калып элет, илгерки канча кылымдар мурдагы сахабаларга эле кайтып бересиңерби деп. Биз мааниси динде деп атабыз. Диндеги ошол убакыттагы пайгамбар саллаллаху алейхи учурунда алып келген дин менен эле чектелели. Эч кандай жаңы философия же башка нерселерди динге кошумчалап эле койолу. Ошол дин Аллах Таала ыраазы болгон дин да. Ушулар сахабалар ошол менен Аллах Тааланын ыраазысына жете алышты да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү дагы 73 топтон сакталган топ тууралуу айтып атканда дагы мен бүгүн эмнени кармансам алар да ошону кармагандар деп айтпадыбы? Көрсө бүгүн деп өзүнүн убагындагыны айтып атат. Ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам учурундагы эмне дин болсо ошол менен чектеле берели. Ал болсо кайсы дин? Мына динибизде болгон 5 түркүгө, имандын 6 түркүгө ихсан деген мына. Эгер сахабалар келип туруп пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип ушул нерсени эле кармансам 5ке киргенге жетиштүү десе, о жетиштүү деп айткан го. Бул мына 5ке барышыбыз үчүн ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алып келип сахабалар кабыл алып бизге жеткирген дин менен чектеле берели. Болгондо ар кайсы жаңы нерселерди динге кошумчалабай эле. Алардын баарына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү дайыма кайтарып жүрчү эле го динге бир нерсе кошумчалагандан. Жаңы бир нерсе ойлоп тапкыбыз келген болсо, мына дүйнө иштеринен ойлоп табалы жаңы нерселерди, жаңы бир өнүгүү нерселерди, жаңы техникаларды, жаңы башка нерселерди. Ошол дүйнө иштеринде болгон аракетибизди жумшап кайра өнүгүүгө салым кылалы. Ал эми динде болсо, кандай дин келген болсо, ошончо өзгөртүүсүз калтырып, мына кийинки болгон бизден кийин келген муундарга да ошончо тапшырып берели. Ошондой эле Аллах Таала Кур'анда айтат. Ва май юшакикар расула мин ба'ди ма табайяна лахул худа. Ким эгерде элчиге каршы болгон болсо дейт. Элчиге каршы болгон болсо, ага анык жол, ага туура жол анык болгондон кийин дейт. Ваяттаби гайра сабилил муъминин дейт. Жана момундардын жолун ээрчибесе дейт. Нуаллихи ма тавалла ва нуслихи жахан деп. Ал деген өзү бурулган жерге биз буруп салабыз. Жана тозокко күйрүсөбүз дейт. Мына Аллах Таала айтат, карасаңыздар, ким эгерде дейт элчиге каршы жолдо боло болгон болсо, жана момундардын жолун ээрчибесе деп атат. Ушул аят түшкөн учурдагы момундар кимдер болгон? Сахабалар болгон. Аят чыгып аткан учурда момундар, ыйман келтиргендер, бүгүндөр пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана сахабалар туурабы? Ошолор айтып атат, Аллах Таала айтат. Ким дейт элчиге каршы болуп, жана сахабалардын жолун ээрчибесе, ал эмне дейт? Өзү бурулган жакка биз аны буруп салабыз дейт. Жана аны тозокко киргизебиз дейт. Васаат маселе, кандай гана бир жаман бара турган жер дейт да. Эми карасаңыз, башка аятта Аллах айтат мына. Көрсөңөр, момундардын жолун ээрчибесе дейт. Сахабалардын жолун демек ээрчүү биздин милдетибиз экен бул аяттын негизинде. Сахабалардын жолун ээрчүү. Башка аятта Аллах Таала мынтип айтат. Фа ин аману бимисли ма амантум бихи факад ихтада. Эгерде алар дейт, алар адамдар силер ыйман келтиргенде сыяктуу ыйман келтирсе, алар туура жолдо болот дейт. А силер ыйман келтирсе деп кимге айтылып атат Аллах Таала? Кимге айтылып атат? Силер азыр ыйман келтирип, ошо аят түшкөн учурдагы силер деп Аллах Таала кимге айтып атат? Пайгамбарга саллаллаху алейхи вассалам жана сахабаларга туурабы? Айтып атат, эгерде адамдар силер, о пайгамбар жана сахабалар, силер ыйман келтиргенде сыяктуу алар дагы ыйман келтирсе, анда алар туура жолдо болот деп атат. Фа ин таваллау фа иннама хум фи шиқақ дейт. Эгерде алар баш тартышса, алар анда адашууда болуп калат деп атат. Көрсөңөр, алар акыйкаттан адашып кетишет деп атат. Көрсөңөр, демек мына Аллах Таала буякта айтып атат. Алар ыйман келтирүүсү дейт. Силердикинде ыйман келтирүү болсо деп атат. Анда эмне дейт? Анда алар туура жолдо болот деп атат. Ушул тууралуу башка аятта Аллах Таала мынтип айтат. Ва иза кила лахум амину кама аманан нас қалу ва ну'мину кама амана суфаха дейт. Качан аларга айтылат дейт. Адамдар ыйман келтиргенде сыяктуу ыйман келтирген деп айтса, алар биз эмне кантип акылсыздар да ыйман келтиребизби деп айтат дейт. Жок дейт. Эмне дейт? Аллах Таала айтат. Ала иннахум хумус суфаха валакин ла ялам. Жок, алар өздөрү акылсыз. Бирок муну алар билишпейт дейт. Бирок валакин буну гана билишпейт. Көрсөңөр, демек качан адамдарга, кээ бир адамдарга айтыш мүмкүн экен да сен. Кел, сахабалардын ыйманына кайт. Сахабалар ыйман келтиргенде ыйман келтирели десең, кээ бир айтыш мүмкүн экен да. Сен акылсызсың депчи. Кандай акылсыздар да ыйман келтиребизби депчи. Жок, эмне экен? Жок, алардын айткандыгы акылсыздык. Мына анткени сахабаларга айтуу, мына ушул чыныгында акыл. Ушул туура, ушул көйгөйдү чечүү. Ушул мына ынтымакка чакыруу да. Эми бул жакта айтып кетели. Мына карасаңыздар, ыйман айтып атат, качан алардын ыйманы силердикиндей болсо, сахабалар, алардын ыйманы силердикиндей болсо, ошондо алар туура жолдо болот дейт. Эми айтабыз бактан. Ыйман деген эмне? Ыйман бизде, биздин айткан сөздөрүбүз, биздин жүрөктө болгон ишенимибиз, биздин кылып аткан амалдарыбыз, ибадаттарыбыз, мунун баарысы ыйман. Тура пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан, али иману бидун васабуна шуба деген. Ыйман дейт. Бул 70тен ашык мунун бутакчасы бар деген. Алаха каулу ла иляха иллаллах. Эң бийик мунун бутакчасы ыймандын ла иляха иллаллах деген сөз дейт. Ва аднаха имататул азанит тарик дейт. Эң төмөнкү анын ыймандын бутакчасы адамдарга бир тоскоолдук кыла турган бир нерсени жолдон алып коюу дейт.
Көрсеңөр амалды айтып атат, бул имандан деп айтат. Вал хая шубату минал иман дейт. Ал эми уяттуулук дейт. Уялуу бул дагы ыймандын бир бутактарынын бири деп атат. Көрсөңөр. Демек бул ыйман деген ушул нерсе экен да. Демек биз айтып аткан сөздөрүбүз динден турабы. Биз динден ишенген, жүрөгүбүздө болгон ишенимибиз, ошондой эле кылып аткан амалдарыбыз, мунун баары ыйман экен да. Демек көрсөңөр Аллах Таала айтып атат. Эгерде силер дейт, силердин ыйманыңар, көрдү, демек биздеги диндеги сөздөрүбүз, диндеги ишенимдерибиз, диндеги амалдарыбыз силердикине болсо да о сахабалар, адамдардын ишенимдери, ушунун баарысы сөздөрү, амалдары, иштери, ишенимдери силердикине болсо, анда алар туура жолдо болот деп атат. Эгер алар баш тартса, анда эмне дейт? Алар анда адашуу болуп калат дейт. Андан адашуу болот. Эми мына демек Аллах Таала бул аяттарда эмне деп атат? Бизди сахабаларга кайтууну буйрук кылат. Туура сахабаларга кайтууну буйрук кылат. Жана ушул аяттардын негизинде дагы биз Куран сүннөттү сахабалардын түшүнүгүнө түшүнүбүз керек экендиги да бул жакта буйрук бар. Ушул дагы маанилүү негиз да. Биз Куран жана сүннөттү эми негизи мусулмандар айтып атабыз да баарыбыз эле. Эмне деп атабыз? Биздин булагыбыз Куран жана сүннөт. Куран жана сүннөт туурабы? Бул жамаат деле Куран сүннөткө чакырып атат. Бул жамаат деле Куран сүннөткө чакырып атат. Тиги деле деп атат. Бирок жолдор ар кандай болуп калып атат. Карама каршылыктар болуп калып атат. Ар ким ар кандай жолдо болуп атат, туурабы? Бирикпей атат. Демек эмне болуп атат? Демек Куран сүннөт жетиштүү болуп атабы? Жетиштүү болбой атат. Дагы бир нерсе жетишпей атат да. Мына ушул тууралуу мына бизге Аллах Таала өзү Куран сүннөткө баяндап берип атат бизге. Дагы бир негиз бар, үчүнчү негиз бар. Ошол болбогондуктан бөлүнүп жаруу болуп атат. Бул эмне болуп атат? Куран сүннөттү ар ким өзү каалагандай түшүнүп атат. Өзү каалагандай бурмалап, каалагандай өзүнө ылайыктап ошентип атат. Мына ошондуктан ар ким ар кандай бөлүнүп, ошондуктан ушул бөлүнүп жарылуу болуп атат. Эми карасаңыздар, эми биз эмне кылышыбыз керек муну четиш үчүн? Баардыгыбыз тең, баардык мусулмандар алар үчүн радиаллаху анхум деп, алар менен Аллах ыраазы болду деп, алар үчүн дуа кылган, баардыгыбыз тең аларга бирге турган сахабалардын түшүнүгүндө Куран сүннөттү түшүнсөк, ошондо биримдик болот. Көрсөңөр, Куран жана сүннөттү ар кимибиз өзүбүз каалагандай, же ар кимибиз өзүбүздүн устаздарыбыз, өзүбүздүн имамдарыбыз, кийин келген тиги шейхтерибиздин сөзүндө түшүнүп Куран сүннөттү түшүнө берген болсок, качан бөлүнүп, качан бирге болот? Бирге эч качан болбойт, ар ким өз жагына тарта берген болсо. Бирок баардык мусулмандар биз сахабалар менен сахабаларга биргебиз да, туурабы? Шиялар булар, бул шияларды биз баарыбыз четке калып жек көрөбүз. Бирок суннилер, мына суннимин дегендер, туурабы? Мусулмандар биз эмне кылабыз? Баардыгыбыз тең сахабалар менен ыраазыбызбы? Ооба, албетте, анткени алар менен Аллах Таала ыраазы болуп аткандан кийин. Биз андан бешбетер ыраазыбыз, туурабы? Демек, Куран жана сүннөттү биз сахабалар түшүнгөндөй түшүнө турган болсок, ошондо ынтымак болот. Баардыгыбыздын мусулмандын баардыгыбыз тең түшүнүгүбүз бирдей болот. Көрсөңөр, Куран сүннөттү кармаганыбыз дагы, ошо Куран сүннөттү түшүнүүбүз дагы баардыгы бирдей болот. Ошондой бирге боло турганда, жана ошондон ынтымак болот. Көрсөңөр, бул нерсе бизге Куран сүннөттү мына пайгамбар саллаллаху алейхи жана айткан 73 топто да эмне деген? Мен жана менин сахабаларым эмнени карманса, алар ошону карманат деген. Көрсөңөр, мына сахабалар түшүнгөндөй Куран сүннөттү түшүнсөк, ошондон четке чыкпасак, ошондо ынтымак болот да. Жана бул тууралуу Аллах Таала Куран айтат. Ас-сабиқуна ал-аввалуна минал мухаджирина вал ансар валлазина табаухум би ихсан радиаллаху анхум ва раду анху. Алгачкылардан, биринчилерден болгон мухаджирлер дейт. Жана ансарлар дейт. Жана алардын артынан бекем ээрчигендер дейт. Ушулар менен Аллах ыраазы, булар дагы Аллахтан ыраазы дейт. Мына Аллах Таала бул аятта бизге кантип Аллах Тааланын ыраазысына жетет экендигибизди бизге баяндап берип атат. Баардыгыбыз айтып атпайбызбы? Аллах ыраазы болсун деп туруп. Дуа кылып коюу менен биз жетиштүү эмес, биз амал да кылышыбыз керек. Эми ошо Аллахтын ыраазысына кантип жетет экенибизди Аллах Таала бизге баяндап берип атат. Мына буякта айтып берип атат. Эми Аллахтын ыраазысына кантип жетебиз? Кантип Аллахтын ыраазысына жете алабыз? Мына Аллах Таала буякта 3 топ менен ыраазы экенин бизге баяндап берет. Төртүнчүсү жок. 3 топ. Ушул 3 топтун бирөөсү болсок Аллахтын ыраазысына жетебиз. 3 топтун биринчиси кимде болот? Биринчилердин алгачкыларынан болгон мухаджирлер дейт. Мухаджирлер. Экинчи топ ансарлар. Бул 2 топ кимдер? Сахабалар. Мухаджирлер Меккеден Мединага буяка көчүп келгендер. Ансарлар ушу Мединадан Меккеден келген бир туугандарын сахабаларды тосуп алгандар, аларга жардам бергендер. Мухаджир деген хижрат деген сөздөн көчүп келген. Ансар деген насыр деген жардам берди деген сөз. Көрсөңбү? Алгачкы биринчилерден болгон мухаджирлерден, анан ансарлардан көрсөңбү Аллах Таала эмне дейт? Алар менен ыраазы экенин айтып атат. Эми азыр суроо, бизге бар суроо берейин. Биз азыр мухаджир же ансар боло алабызбы? Ошо сахабалардан боло алабызбы? Боло албайбыз, алардын доору өткөн. Демек биз 3-чү топтон эле боло алабыз. Буякта 3-чү топто Аллах Таала айтып кетип атат. Валлазина табаухум би ихсан дейт. Ушулардын жана ушул эки топтун артынан бекем ээрчигендер дейт. Катуу карманып ушулардын артынан бекем ээрчигендер дейт. Айтат Аллах Таала радиаллаху анхум ва раду анху дейт. Аллах Таала ушулар менен ыраазы, жана алар да Аллахтан ыраазы дейт. Мына Аллах ыраазы жеткибиз келеби мына? Сахабаларды кармаңгыла дейт. Аллах Таала айтат.
көрдүңүздөрбү? Айтат: "Ва адда лахум жаннатин таджри мин тахтихал анхар" дейт. Жана Аллах Таала аларга алдыларынан дарыялар аккан бейиш бакчаларын даярдап койду дейт. Мына бейишке бара турган жол дагы ушул экен. Көрсөңүз, сахабалардын артынан бекем кармана берчү. Куран сүннөттү алардын артынан алар түшүнгөндөй кылып түшүнүү. Ибадаттарды алар кандай кылса, ошондой кылып кылуу. Мына көрсөңүз, ушул некен мына Аллахтын ыраазысына жетүү жолу экен. Көрсөңүз, мына демек ушул дагы демек ынтымактын дагы жолу экен, биз баяндап бердик. Анткени баардыгыбыздын түшүнүгүбүз бирдей болот, туура. Карасаңыздар, Аллах Таала Куранда билесиздер, мынтип айтат. Аллах Таала бизге мусулмандарга мындай кылып буйрук кылган. Христиандарды дагы акыйкатка чакырып атканда мындай деп буйрук кылган. Айтат: "Кулия ахал китаб" дейт. Китап ээлери дейт. "Таалау иля калиматин саван байнана ва байнакум" дейт. Келгиле, силер менен биздин ортобузда болгон бир сөзгө келели дейт. Силер менен биздин ортобузда христиандар бир сөзгө келели. Ошол бир сөздүн негизинде келели, ынтымакка келели. Бири келели. Акыйкатка кайтып. Карасаңыздар, бул жакта ушул сөзүндө биздин качан мусулмандарга, христиандарга карата болгон буйругунда ушул жакта дагы биригүүнүн сыры бар да. Биригүүнүн бир эрежеси бар. Кандай экен? Бир сөзгө кайтуу. Бир ортодо болгон, сен дагы мен да кабыл алган акыйкатка кайтуу. Экөөбүз тең бирдей болуп кабыл алган акыйкатка кайтуу, бул деген ынтымактын сыры. Биз христиандарга айтабыз да. Силер дагы биз дагы кабыл болгон акыйкат деп билген акыйкатка кайталы, келгиле деп ошолорду чакыргыла деп айтат Аллах Таала бизге Куранда. Эмне деген акыйкат? Алла набуду илля Аллах ва ла нушрику биhi шей'ан. Аллахтан башка эч кимге сыйынбайбыз. Жана эч кимди жана эч кимге алга шерик келтирбейбиз дейт да. Мына көрсөңүр, таухид, ла иляха иллаллах, ла иляха иллаллахка айтканыбыз, ширктен алыс болгонубуз, бул эмне акыйкат? Биз христиандар дагы өздөрүн единобожник деп айтышат да. Туурабы? Биз жалгыз кудайчыларбыз дейт. Келгиле айталы, андай айталы. Келгиле ушул акыйкатка келгиле дейбиз да. Ва ла яттакыду ба'дана ба'дан арбаба мин дунилlah дейт. Жана бири-бирибизди Аллахтан башка кудай кылып алып албайлы. Адамдар кайтып өз Аллахка теңдеш болот элек. Бири-бирибизди кудай кылып албайлы дейт да. Ayat: "Ва фа ин тавалла факулу шхаду би анна муслимун." Эгер алар баш тартса, анда айткыла. Чынында биз мусулмандарбыз деп айтып койгула дейт да. Чынында анда күбө болгула, биз мусулмандарбыз деп. Мына ошондой эле көрсөңөр, демек мусулмандар бул эми ушундай сөз менен христиандар менен биз акыйкатта ал эмес биригүүгө чакырсак болот экен да. Аларды акыйкатка чакырып, акыйкаттын кабыл алдырып, анан алар менен бириксек болот экен да. Алар да таухидке кайта турган болсочу. Эми бул христиандарга дагы ушул эреже иштеп аткандан кийин мусулмандар өз ара ичибизде ал иштебей калабы? Андан беш бетер иштейт, туурабы? Мусулмандар дагы өз ара ичибизде дагы биз баардык мусулмандар биз кабыл боло турган, баарыбыз тең туура деп акыйкат деп биле турган акыйкатка кайтсак, өз болгон адашууларды, өз болгон бир бурмалоолорду ошонун баарын таштап туруп акыйкатка кайтсак, ошондо биригүү болот. Да. Ошондо эле мына бuyakта суроо берели. Куран сүннөттү ар ким ар кандай түшүнүп калып атат. Ошонун себебинен бөлүм чарылып чыгып атпайбы, туурабы? Эми ушуну чечүү кандай жол менен болот экен? Сахабаларга кайтуу менен. Бул сахабаларга кайтуу бизде Куран сүннөттө буйрулган экенин түшүнүп атабыз. Туурабы? Эми бул ошо эреже боюнча болду, кайтып муну деметебиз. Кантип биригүү кайтышыбыз керек экен, сахабалар кайтышыбыз керек экен болду. Эми иншалла азыр намаз убакыты болуп калды. Анан намаздан кийин дагы улантабыз сөздү иншалла. Субханакаллаху ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.